УКМК мурдагы депутаттын уулун кармады. Расмий маалымат боюнча шектүү жогорку кеңештин мурдагы депутаты Динара Исаеванын уулу. УКМКнын маалыматында шектүү Гөлбаевдин анын айланасындагы адамдардын ишмердүүлүгүн билип туруп ага тиешелүү зоттолгон Lexus унаасын өзүнө каттаганы, бул унааны Гөлбаевдин жана уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү пайдаланып жүргөнү айтылат. Ошондой эле үй бүлөлүк байланышта болуп кылмыштуу топтун өкүлдөрү уюштурган спорттук иш-чараларды каржылап жүргөн. Тергөөнүн жүрүшүндө шектүү Дубай шаарында 24 батирге ээлик кылып турганы аныкталган. Алар элиталык деп эсептелген бизнес Бей районунда жайгашып 4,5 миллион долларга бааланат. İş Kılmış Caza Kodeksinin 222. berenesinin 3. bölümü menen kozgolgon. Şektüünün başkargoo çarasın Oktyabr rayonduk sotu karap 1-tergoo абагында камакта калтырды.